armiyanın polkovniki, yeni bölüktüğün özlük kuramı, yaş jokerlerinin saltanatlı Antperi azamine sizinle. Komandirliğin orunmasarı, Polkovnik Rasimdinov. Jokerler, sizler Kırgız Respublikasının kurallı güçlerinin bizden өлkөнүн kızıkçılığın, korgo sıymığın tuş geldi. Bizden mekendin taqdırı jana kelечеги sizlerde жаштарга tapşırıldı. Har bir adam öz үйү, үй бүлөсү жана мекен деген эмне экенин билишет. Har bir uul үйүндө чоңойгон соң Joker болуп el mekенди коргоо үчүн, турмуштун ачуу таттуусун ташуу үчүн мекенге өз милдетин аткарууга үчүн келет. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн улуттук гвардиясынын жаш жоокерлери Антпер аземин өткөрүп жатат. Бул Антпер аземинен сиздерге кененирээк баяндап беребиз. Жаңы келген аскерлер кандай антпер эткен, сиздер менен биргеликте чогуу көрсөк. Мен катарда Жокер Исаев Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердик уставтарын, жол жоболорун, талаптарын, командирлердин жана аскердик башчылардын буйруктарын так аткарууга, Кыргызстандын элине, ата журтка ак ниетимден салтанаттуу ант берем. Кыргыз мамлекетинин эркиндиги жана көз каранды эместигин коргоо үчүн бар күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү аябага ант берем. Ben Mamatov Marlen Baktubekov, Kırgız Respublikasının konstitutsiyasını jana mıйзамдарын сактоого, askerlik ustavtardын жол жоболорун, талаптарын, командирлердин жана asker başçıların buyruklarını tak atkарууга, Kırgız eline, ata jurtка ак ниетимден салтанаттуу түрдө ант берем. Kırgız мамлекеттин эркиндигин, көз карандысыздык эместигине бар күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү аябага ант берем. Берем. Аябай толкунданып атам айланайын. Бүгүнкү ушу улуттук армиянын жетекчилерине, ушу армиясын өтөп, ант берип аткан балдардын баарына ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Ушу армиясын жакшы өтөп, үйлөрүнө аман эсен кайтышсын. Баары ден соолукта болушсун. Жетекчилери ушу балдарды жакшы тарбиялап, мекенин көзүнүн карегиндей сактаган балдар болуп чыгышсын. Şu balam niyet kılıp şu gvardiyaga baram, hizmet kılsam diye niyet kılıp жүргөндө şu niyetine жетти. Kuda kalasa biz Oş областынын Өзгөн районуна келдик. Балам Калмаматов Бекзат ант берип жатат бүгүн. Аябай толкунданып турабыз. Энелик кубануу деген болот экен. Şu балам эл керегине жараган, эл жерин коргогон жакшы уулдардан болуп, аман эсен службасын өтөп барсын. Кыргыздын керектине жарасын да. Улуттук гвардиянын жамаатына рахмат. Ушинтип ата-энелер чакырып, ушу антка катышып кеттиңиздер деп чакыруусуна да чоң рахмат. Эли журтка, ата мекенге кызмат кылат деп сүйүнүп калдык анча. Анан ар бир жаштын милдети да уул балдар бардыгы келип кызмат кылса, ата мекенди коргосо, эли журтун коргосо жакшы да. Эми милдети ден соолугу үчүн болсун, өмүрлөрү узун болсун, командирлердин айткандарын жакшы аткарсын. Ошо ден соолук самый главное. Жаш жоокерлер, сиздерге бүгүнкү
салтанаттуу ант берүү аземи өмүр бою унутулуус күн болуп жүрөгүңөрдө сакталат деп ишенем. Себеби ант берүү менен бирге силер мекем коргоочу ардактуу наамына ээ болдуңуздар. Аскердик ант берүү кылымдарды карыткан кыргыздын салты, сөздөрү, мазмун өзгөчө да мааниси дайым бойдон ар бир убакта бир болуп келет. Бул Кыргызстандын эгемендүүлүгүн көздүн карегин ыйык сактап, эгерде керек болсо колуңарга курал алып, кашык канганга чейин сактоого милдеттенме алдыңыздар. Ошол эле убакта ант берүү менен бирге жоопкерчиликти унутпашыңыздар керек. Урматтуу коноктор, жана ата-энелер, бүгүн биз жаш жоокерлер үчүн чоң майрам. Айткени биз өз мекенибизге ант бердик. Бүгүн биз жаш жоокерлер командирлерибиздин, ата-энелерибиздин жана досторубуздун кыргыз журтубуздун алдына чынчыл болууга, жүрөктүн акыркы согушу, кыргыз эли деп согушуна, эгемендүү Кыргызстаныбызга сөз бердик. Бул кубанычтуу күнү мен өзүмдүн жана жалпы окуу курамынын жаш жоокерлердин атынан бизге кыска мөөнөттүн ичинде аскердик тартипти, даярдыкты көрсөткөн офицерлерге, өзгөчө сержанттарга терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Бүгүнкү күндөн баштап биз жаш жоокерлер Кыргыз Республикасынын мамлекеттик конституциясынын мыйзамдарын так жана туура аткарууга, аскердик даярдыктарды мыкты өздөштүрүүгө, ата мекенибизди жан дүйнөбүз менен коргоого, эгер керек болсо өз күчүбүздү даябоого ант беребиз, ант беребиз, ант беребиз, ант беребиз. Мына биринчи гвардияга келген жоокерлерди, бүгүнкү гвардияга келген жоокерлерди мындай таразага салсам, эми алардын же булардын кемчилиги бар деп айта албайм. Баары тең кыргыз жигиттер, биздин өзүбүздүн балдарыбыз, синилерибиз баары тең кызматын так жакшы аткарып келатышат. Биринчи күндөн баштап. Мына бүгүнкү күнү ушу жаш жоокерге каалоорум бекем ден соолук берген антын бекем кармашсын, кызматтары жеңил өтүп, мына бүгүнкү келген эне аталарынын астында ант беришти, ушу эне аталарына бир жылдан кийин ден соолугу бекем болуп үйгө кайтышсын. Балам өз каалоосу менен ушул улуттук гвардияны тандады. Мен мекенге кызмат кыламын. Улуттук гвардия ушул армиялардын ичинен эң жакшы армия деп тандады. Бирок менде аябай толкундануу болду. Ар кандай сезимдерге баттым. Бир жагынан кубандым. Азыр дагы толкунданып турам. Баламды ушул Аллахыма шүгүрлөр айтам. Ушул эрежеге жетип, ушул күнгө жеткизген Аллахыма шүгүр деймин. Буюрса бир жыл мекенге өзүнүн жакшы кызматтарын өтөсүн. Бардык апалардын атынан айтарым, биз жалаң гана дубаларды каалайбыз. Ал эми курал-чарак менен сактык ыкмаларын курал менен аткаруу ар бир аскер кызматкеринен мыкты билгичтикти, жөндөмдүүлүктү, жүргөн аракетти жана талапкас болушууга талап кылат. Куралды билгичтик менен колдонуу жана ошондой эле кыска мөөнөт ичинде сатып алуу аракетти менен аткарууга көрсөтүлгөн
Ардактуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй бүгүн жаш жоокерлер тактикалык көнүгүүлөрдү жана ошондой эле ар кандай өзүнүн ыкмаларын келген ата энелерине, бир туугандарына көрсөтүп аткан чагы, жана ошондой эле улуттук гвардия улуттун жүзү дегендей эле жалпы улуттук гвардиянын аскер кызматкерлери келген ата энелерге, конокторго концерттик программага тартуулап жатышат. ант бергенибизде өтө толкундандык. Эркектин милдети эми бул. Эркектин милдети бир жыл армияга сөзсүз служба кылышыбыз керек. Буюрса мыкты жоокерлердин бири болуп чыгабыз. Кыргызстан үчүн кызмат кылабыз. Армияга барууга каалачумун. Өзүм башынан эле ушу улуттук гвардияга келем деп сыймыктанып мындай максат коюп келгем. Буюрса баардыгы өз максатыма жетип эле келатам. Алдыда дагы көп чоң тилектериме жетем деп ойлойм. Баары жакшы, бир айдын ичинде жолдош сержанттарыбыз баардыгын үйрөттү. Буюрса баары жакшы, бүгүн ант бердик. Бүгүн үйдөгүлөрүбүз менен болуп, эртең буюрса кайта келебиз. Өзүм Жалат шаарынан болом. Биз бир ай мурун келгенбиз бул жака. Ушул бир айдын ичинде бизге сержанттарыбыз ушул келгенден баштап ант берүү аземине даярдашкан. Буюрса бүгүн өзүңүздөр көргөндөй жакшы көрсөттүк деп ойлойм. Буюрса бул башталышканда дагы бул жакта бир жыл убактыбыз бар. Бир жыл убактыбыз ичинде өзүбүздүн мыкты жактарыбызды көрсөтөбүз. Буюрса ар бир ушул улуттук гвардиянын жоокеринин максаты болгон желекке чыгабыз деп ойлойм. Кичинекей көзүбүздөн ушу желекте турган жоокерлерди көрүп аябай суктанчубуз. Булар кантип тура беришет деп баарыңыздар эле ойлосоңуз керек. Ошого бул жактан буюрса биз даярдайт. Бүгүн аябай особенно присяга берип атканда, ант берип атканда аябай толкундануу болду. Ушундай өзүм армияга барган эмесмин, өзүм деле балам барып аябай көзүмөн жаш токтобой ушундай бир толкундануу болуп, ушундай эң чоң эркектин жоопкерчиликтүү бир күнү болду дейм да. Ардактуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй бүгүн жаш жоокерлер ант беришти. Ал эми бүгүн мына ошол жаш жоокерлер бир күндүк ата энелери менен бирге чогулот. Андан кийин улуттук гвардияда өзүнүн бир жылдык мөөнөтүн өтөйт. Жалпы бүгүнкү ант берген биздин жоокерлерге мындан аркы иштеринде ийгилик каалайбыз.